Азирети Байхакый Сунанил Кубра китебинде риваят кылган бул мубарак хадисте азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: кээ бир орозо кармаган адамдардын кармаган орозосунан тапкан пайдасы, тапкан үлүшү ачкачылык менен чаңкоолук гана дейт. Бирөөлөр орозо кармайт, ошондон тапкан пайдасы ачка калуусу жана чаңкап калуусу болду. Ачка калды, чаңкап калды, болгон нан таппай калды, бада кайтарып, кезүү кайтарып кетип, нанын жоготуп коюп, койлор туктап жеп койгон экен, ачка калды же токой кочу жоголуп кетти, же ушинтип отуруп ачка калгандай эле болду, башка эчтеке. Туура, бул ниет кылды, оозун кармады, эшмат ташмат кылды, ниет кылды, курма менен ачты, замзам менен ачты, үч жолу дубасын айтты. Бирок ошол адамдын кылган иштеринде нукус болгондугу үчүн, кемчилик болгондугу үчүн, гыйбаттан оозун тоспогондугу үчүн, жалгандан тоспогондугу үчүн, урматтуу бир тууганым, бул адам эмне, ушундай болуп калды дейт. Кээ бир адамдар Рамазан айында деле өздөрүнүн үй бүлөсүнө, балдарына, аялдарына жакшы мамиле кылышпайт. Тур эй, тамак жасап бер деп, көчкө бир топ ойготуп, саарындап ойготосуң, а бирок ошого милдет кылгандай кылып, ал өзү орозо кармабайт, сен эле орозо кармайсың. Урматтуу бир тууганым, аны орозо кармаганга буйрубайсың деле, айтпайсың деле, дебейсиң деле, балдарыңа деле айтпайсың деле, дебейсиң деле. Орозодо үй бүлөңө болгон мамилең жакшы жакка өзгөргөн жок. Демек, сенин орозоң, урматтуу бир тууганым, сени өзгөртө алган жок. Сени өзгөртө албаган орозо бул кабыл болбогон орозо, урматтуу бир тууганым. وَرُبَّ قَائِمٍ حَظُّهُ مِنْ قِيَامِهَا السَّهَرُ. Кээде түнү менен тахажжуд намаз окугандардын туткан намазынан, кармаган, окуган о намазынан тапкан пайдасы жөн эле уйкусуздук болуп калат дейт. Анткени бул тахажжуд намаз окуйт, таравини окуйт, башканы окуйт, ыйлап окуйт, бирок күндүзү энең байтал айтышып аткан, сөгүп аткан, уурдап аткан, урматтуу бир тууганым, арам сүйлөп аткан, наркотик сатып аткан, наша сатып аткан, мечитке деп жер алып алып, аны үй кылып алып аткан же башка нерсеге бөлө берип аткан, айтор, ушуга окшогон арам иштердин баарын аткарган адамдар, урматтуу бир тууганым, тахажжуд намазы жөн эле уйкусуз өткөргөн түнгө окшоп калып кете берет. Кээ бир адамдар намаздын ырахатын билип алган, намаздын ырахатын билет, намаздан калбайт, беш маал жамаат окуйт, урматтуу бир тууганым. Бирок намаз окугандагысы буларды жаман иштен тосо албай калгандар дагы бар. Анткени булар намаздын ырахатын билип алган, намазды Кудайдын буйруган буйругу үчүн эмес, балким намаздан алган ырахаты үчүн гана окуп калгандар бар. Ошондой болгон учурда намаз ырахат алат, кайф кылат, урматтуу бир тууганым, бирок ошол намаздан бул тапкан пайдасын көрө албай калып кетет. Эмне үчүн бизге ниет буйрулган? Анткени ниет менен ошол болуп калган аадаттан ибадатка айлантышыбыз керек. Намаздарыбыз, туткан орозолорубуз бизге аадат болуп калбаш керек, балким булардын баардыгы ибадат болуш керек. Кудай Таалам жөн күндөрү мубах кылган, жөн күндөрү уруксат берген тамак жеген, суусундук ичкен нерсени жөн эле таштап коюу ибадат болбойт, балким Кудай Таалам арам кылган нерселерди таштоо менен гана ибадат болот. Тамак ашты жөн эле таштап коесуң, бул мубах нерсе, ал ибадат болбойт. Качан болот? Арамдарды таштоо менен, урматтуу бир тууганым. Бул деген кандай? كان بمثابة من يترك الفرائض ويتقرب من نوافل بالنوافل. Бул парз намаздарды калтырып, нафил намаз менен Кудайга жакын болом деген апендинин мисалындай. Кээ бир адамдар беш маал намаз окушпайт, мен тахажжуд окуйм дей берет. Мен тахажжуд окуп атам, мен саат 3тө туруп, 4кө чейин таспадан миңди тартып, анан эки рекет окуп, ыйлап, дуба кылып, куран окуп бүтүрдүм деп, ушинтип мактангандар бар, урматтуу бир тууганым. Өтпөйт сеники. Сен беш маал парз окубасаң, жок дегенде бирин окубасаң, анан нафилдер менен мактана турган болсоң, сеники, урматтуу бир тууганым, орозо кармап туруп, анан ушак айтып, жалган сүйлөп, ушуга окшогон жаман иштерди кыла бергенге барабар болуп калат. وإن كان صومه مجزئا عند الجمهور بحيث لا يؤمر بإعادته. Эми ошондой адамдардын орозосу ушак айткан болсо, урматтуу бир тууганым, орозо эсепке өтөт. Эсепке өтөт дегендин мааниси, сен кайра орозону кармап бер деп айтпайбыз, урматтуу бир тууганым. Бирок لأن الإجزاء لا يستلزم القبول. Эсепке өттү деген орозоң кабыл болду деген сөз эмес. Эсепке өттү деген орозоң кабыл болду деген сөз эмес. Анткени Кудай Таалам Курани Каримде Маида сүрөсүнүн 28-аятында айтат. Иннама ятакаббалуллаху минал муттакин. Акыйкатта Аллах Таала такыба инсандардан кабыл кылат дейт. Такыбалык кылбаса, кабыл кылбайт. Эсепке өттү, орозо кармадың деп айтканыбыз менен, урматтуу бир тууганым, бирок ал кабыл болду деп дагы эч кандай ага биз ишеним бере албай калабыз. Азирети Анас ибн Малик айтат: Пайгамбарыбыз алейхиссалам буйрук берди адамдарга: «Орозо кармагыла, орозо кармагыла, оозуңарды мен ачкыла демейинче ачпагыла», — деди. Адамдардын баардыгы орозо кармашты. Анан күн батты, караңгы кирди, пайгамбардан буйрук келбеди. Анан бирөө келип айтты: «Орозо кармады, күн батты, эмне кылам?» — десе, «Сен ач», — деди. Ошентип бирден келди: «Сен ач, сен ач, сен ач», — деп баардыгына уруксат берди. Жалпы берген жок, балким бирден келип сурашты. «Ача берейин?» — дегенде, «Ача бер, сен дагы ача бер, сен дагы ача бер», — деп. Анан бир маалда жамааттын ортосунан бир адам келип айтты: «О пайгамбарым, эки мусулман карындашыбыз орозо кармаптыр, эми сиздин астыңызга келип ооз ача берейби дегенден уялып атышат. Эми аял киши кичине уялыш, тастанда бетиңе келип, ушинтип мурдуңду тиштеп ала турган болуп. Азыр ушундай кээ бирлер. Эмне десем, мусулманбыз дейт. А мусулманбыз, жакшы, сүрөткө түшүп алып, селфи кылып алып, кучактап, мойнуңа асылып алайын дейт. Кой, кой деп, анан кайра мусулман чубак ажы көбүп кетти деп айтпасын деп, мурдуңан тиштеп алайын деп, ушинтип тиктеп келет. Кичине ыйба деген болуш керек, башка деген болуш керек. Экөө ыйба кылып, оозун ачкандан бизден сурап бериң деп мени жөнөттү», — деди. Пайгамбар үндү укканда нары карады. Тигил адам нары келип туруп, пайгамбардын жүзүнө карап: «Эки карындашыбыз бар экен, орозо кармаган экен, сизден уялып атышат, ачса макулбу?» — дегенде, пайгамбарыбыз бул тарапты карады. Айланып келип дагы сурады. Суроону сураганда пайгамбарыбыз алейхисалам айтты: «Бар, — деди, — айт ошолорго, ошол эки карындаш орозо кармаган жок. Булар кечке оозу бош тамак жеп отурушту, орозо кармап алдап атышат булар», — деди. «Кандай тамак жегенин билесиңерби? Булар адамдардын эттерин жеп атты. Самсы жебептир, манты жебептир, жок эле эшектин этин жебептир. Бизде эшек самсы деп айтылып жүрбөйбү бир нерселерде. Адамдын этин жеп атыптыр, орозо кармаган жок булар», — деди. «Буларга барып айткыла, ичинде жегендерин кусуп чыгарсын. Эгерде ичинде калып кетсе, буларга тозок адал болуп калат, тозок күйгүзөт», — деди. Экөөнү апарып берип, «Кускула» десе, «Биз жеген жокпуз, жеген жокпуз» дегенде, «Жок, кускула» деп, колуна бирден чара карматканда, кусканда ооздорунан бүртүк бүртүк жанагыдай үзүм болгон эттин кесиндилери чыкты дейт. Кудайдын кудурети, пайгамбардын керемети. Экөө таң калып, «Эт жебесе, каяктан чыгат?» — деп айтты. «Силер эртең менен баштап орозо кармагансыңар, эми орозо иштесе болбой чарчап калабыз, кичине эс алайлык деп, салкын кылып сууну коюп, кондиционер коюп, ушинтип жыргап отурасыңар, кечки ушак сүйлөдүңөр силер. А жөнүндө колу бошобойт орозо эмес да, ал иш кылат, барып тигет, швея. Эми орозого отпуск алган, жакшылап орозону кармайлык, жакшылап өткөзөйлү деп, эртеден кечке айткан ушак», — деди. Эшмат мындай мурду кыйшык болуп калган, мына мындай тойго берген, ушундай болгон, келини мындай экен, өзүнүн бою мындай экен, семиз экен, арык экен, башка экен, Гербалайфка 100 жыл бар, арыктап алыптыр, бул деле дагы бир нерке экен деп айтып отуруп, урматтуу бир туугандарым, мына ушулар эт жегендей болуп калды деп, пайгамбарыбыз алейхисалам ушундай деп айтты. Самата бул экөө оозун Кудай Таалам халал кылган нерсеге кармашты. Кудай Таалам аслинде тамак ашты адал кылган, ошондон кармашты, бирок Кудай арам кылган нерсе менен ооздорун ачып алды дейт. جلست إحداهما إلى الأخرى فجعلتا تأكلان من لحوم الناس. Экөө отуруп алып, адамдардын этин жегенге аябай ашыгыш деп, урматтуу бир тууганым. Кудай Таалам баарыбызды мына ушундай шерменде кылгандан сактасын.